Мынакей, достор, Чаткалдан келген агаларыбыз, Кудайберди агабыз, агабыз баласы менен бүгүн Ошко выставка, кой көргөзмөсүнө келиптир. Буюрса, Жалал Абад областына колдоп, а кандай өтүп жатат? Выставка өтө жогору деңгээлде өтүп атат. Негизи мындай выставкалар канчалык көп болсо, баягы кой сүйүүчүлөр, ушуну уюштурган жетекчилерге, уюштуруу тобуна рахмат. Мынакей, азыр бүт ойноп калды. Негизи югта деле, мына ушу Жалал Абад, Баткен областында деле мыкты койлор көп экен. Рахмат дагы. Алла насип кылса, быйылдан кийин биз дагы өткөрөбүз да ушунчалык деңгээлде. Алмаз ака, бир сүйлөп коесузбу? Ассалам алейкум. Бүгүн Оштобуз, ошол Жалал Абад областынан ушу жигиттер менен келдик чогуу. Буюрса, ушу Мамат Ахунов Эмин. алдыга По кличке Шах. Матка боюнча, кой боюнча, солк боюнча бирди алдык го дейм. Андан кийин турсаңыздар болот дейт. Туруң анда, эми шунча мээнет кылып келдик, эй, 400 жарым жүргөн. Сүйлөп коесуз бир. Биз арашан коюп койду бөлүп. Тура бериң. Жакшы, ийгиликке жетишип кетпейли. Курсан ака, кандай өтүп атат? Жакшы өтүп атат. Жогорку деңгээлдеби? Эми баардыгы ийгилик каалайбыз. 1 метр 3 сантиметр.